Алтоо кинотеатрында Көз Ирмем үй бүлөлүк драмасынын жабык көрсөтүүсү башталганы турат. Биз азыр чыгармачыл топ менен кыскача маектешебиз. Андан кийин бул жабык көрсөтүүгө келген көрөрмандарга бул тасма кандай таасир калтырды? Мына ошону дагы сурайбыз. Кинонун эң негизги мааниси ошол. Бул даже кинодо кичине фантастика аралаш жер бар, бирок ал фантастика аралаш жер негизи мааниси ошол эле да. Ошол эле бул катаңды түшүнүш керек деген нерсе да. Өзүң катаңды түшүнүшүң керек. Любой моментте сага шанс берилет. Анткени бала эми кандай билет, кимден тарбия алып калат, кандай тарбия алып калат, балким адашып кетет, балким өзүнө башка бир кумир тутуп алат бирөөлөрдү. Ар кандай болуп кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн өз атасынын тарбиясы керек, туура тарбиясы керек. Албетте оор эле азыркы күндө аял зат негизи эле көп нерсени өзүбүзгө жүктөп алабыз го. Ошондой эле жүктөлүп эми бар болсо да жок болсо дагы атасы же жолдошу болсо деле бирок баары белди бекем бууп эле жашоону сүрөт экенсиң, болбой элечи. Баланы да Кудайым берет, аны да өзүнүн рызкысы менен берет экен да. Ошон үчүн ар бир баланы ушу Кудайга чексиз шүгүрчүлүк менен кабыл алдырып эле өстүрө бериш керек. Балага жоопкерчилик ким алыш керек? Балага жоопкерчилик ата энеси, апасы дагы, атасы да өкө тең чогуу кичинекей баланын жоопкерчилигин алыш керек, потому что алар үйдөгүлөрүнө, то есть баласына пример болот. Мисалы мен өзүм примермен, чоң атам, үйдөгүлөр мага пример болот. Негизи ошо статистиканы караганбыз да, сценарийди жазаардан мурда. Анан ажырашуулар көп болуп турду ошо. Ошол үйлөнгөндөрдүн 33% кайра 5 жылдын ичинде кайра ажырашып кетет экен да. Ошолордун арасында балдар дагы барып калып калгандарчы. Эми албетте ар кимдин тагдыры ар кандай да. Ошого карабастан менин оюмча ошо кайра эле чогуу баланы чогуу тарбияласабы деген да ой бар да. Эми ажырашып кеткенде дагы баланы таштап салбайчы. Балдар деген өзүлөрү тандабайт да бул жашоого келердичи. Ата энелер тандайт балалуу болобуз депчи. Ошон үчүн жоопкерчиликтүү болсокпу деген ойлор бар да. Ошон үчүн ошонун үстүнөн кино тартылган бул кино. Эмне беш кеттиңиз? Келишим ошондой экен. Мен сенин атаңмын. Эмне? Сен кичине ооруп турбайсың, эмне? Мен айткандай бул аябай үй бүлөлүк сонун кино экен. Бул жерде мен оюмча 21-кылымдын эң бир негизги көйгөйдүн бирин көрсөтүп атат. Биякта приоритеттер боюнча көп кишилер карьера деп ошо карьерага басым жасагандыктан үй бүлөлүк нерселер мындай көңүлү бурулбай, балдар ата энеси түрү болсо дагы, бирок ата энесиз өсө тургандай көйгөй чагылдырыптыр. Мен оюмча аябай жакшы кино. Кинону жаңы эле көрүп чыктык, мына бүтүп атат. Жалпы командага терең ыраазычылык билдиребиз, анткени ушул кинону алдыга сүйрөп, кинону кыргыз киносун өнүктүргөнгө салым кошуп атышат. Анан эң башкысы ушу үй бүлөлүк, балалуулукту бийик койгон бир жакшы, сонун мындай айтканда добрый фильм болуптур. Үй бүлөнү ушунчалык бийик даражага коюптур. Мен ошол көрдүм да. Үй бүлө, аялдын орду, баланын орду, атанын орду кандай экенин по полкам коюп бериптир кинодо. Мен ошон менен мындай сыймыктанып менен мындайча айтканда мен өзүм кичине эмоциональный адаммын. Анча-мынча ыйлап соронуп көрдүм, мага жакты. Мен бул тасманы мурда да көргөнмүн, бирок кинотеатрдан көргөн абдан башка экен. Бир куш толкунат, мен көрүп атымдай баламды сагынып кеттим аябайчы. Азыр эрте үйгө барайын деп. Себеби дегенде бул үй бүлөлүк тасма да. Жөн эле комедия эмес, жөн эле мындай бир окуяларга байланган драма эмес. Бул фильмди көргөндөн кийин ар бир адам үй бүлөсүнүн мүчөсүнүн, өзүнүн ага тууганынын, өзүнүн баласынын, аялынын, күйөөсүнүн кадыр баркын сезип, же болбосо мурда таандыр кандайдыр бир пикир келишпестиктер болсо ойлонуп, бири-биринен кечирим сурашып дейбизби,
ушул мамилелерди кайра каратып чыга турган перезагрузка кыла турган фильм экен. Ошон үчүн баардыгыңарды келип көргөнгө чакырам. Өзгөчө үй бүлөңөр менен келип көрсөңөр абдан сонун болот. Азыркы кино жөнүндө эң жакшы таасирдүү кино болду. Дагы эле кандай десем, турмуштан алынган окуя да. Именно турмуштан алынган окуялар болуптур. Ушундай таасирдүү жанагы кино режиссер айткандайбы, карьера деп жүрүп өмүрдүн өтүп кеткенин байкабай, үй бүлөгө көңүл бөлүнбөй калганы, ошол жерлери аябай таасирдүү болду. Чынында эле эң биринчи орунда үй бүлө, андан кийин анан карьера курса болот. Жакшы эле таасир калтырдык. Көрүүчүлөр дагы, башка актерский состав дагы мындай кандайдыр бир эмоция менен көрүштү. Чындан айтканда аябай жакшы эмоция берет экен. Үй бүлөдө баалуулуктарды жана бири-бирин түшүнүү, ошондой эле мындай убакытты тез өтүп кетерин, ошо убакытты баалай билүүнү үйрөтчү кино экен. Мындайча айтканда мааниси терең экен. Аябай сонун экен киночу. Чында мындай анча-мынча кинолорду ыйламайм да, бирок бул кинодо ыйладым бир аз. Анткени кээде иш менен болуп, эми көп саякатка чыгасың, мындай нормальный деле элестетесиң да, үйдөгүлөр калып берет, сен жүрө бересиң. Бирок жакшы биз пока ал нерсе жете элекпиз. Эрте көргөнүбүз жакшы экен. Ошол башынан эле уже кадырына жетип, үй бүлөнү мындай көбүрөөк нерсе по-любому үй бүлө экенин сезип, карьера ерунда деген нерсе да. Табасынан башында үй бүлө менен сонун келип, ата ушундай окуя болсо элестетиң, балаң чыгып бир күн сен менен атансың десе, Кудай сактасын. Тасманы көрдүңүз? Көрдүм. Кандай эмоция тартылат сизге? Мага эң жагымдуу сонун эмоциялар тартылады. Айттым жаңы эле көптөн бери ыйлай элек болчумун деп ыйладым. Чындыгында көрүүчүлөрдүн жүрөгүнөн түнөк тапчу кино тасма болуптур. Жоопкерчиликти алгандан баш тартат го эркек киши. Экинчиден көздөн жаш ала турган кино экен да. Мындай азыр да эки жакка чуркап толкунданып оюнду да жеткиликтүү айта албай жатам. Бирок көрсөңүздөр өкүнбөйсүздөр да. Үй бүлөлүк кино мындайча айтканда. Көз Ирмем тасмасынын жабык көрсөтүүсүнө келген коноктордун пикирлерин уктуңуздар. Сиздер дагы 6 марттан баштап Кыргызстандын бардык кинотеатрларында көрсөтүлгөндүктөн келип көрүп кетиңиздер. Үй бүлөлүк тасма экен. Абдан мага дагы жакты. Ыйлаган учурум дагы болду. Бирок азыр сиздерге тасма жөнүндө айтпай турайын. Өзүңүз келип сөз көрүп кетиңиз.